بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم, урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун жана орозо айындагы кылган таат ибадатыңыздар, тилегиңиздер, дубаңыздар кабыл болуп, Аллах Таала ушул орозодогу бүт берекелер, шарапаттарды насип эткизген болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Хаза шахрун аввалуху рахматун ва авсатуху магфиратун ва ахируху иткун минан ниран». Бул ай, орозо айы, өтө берекелүү ай. Абалгы 10 күндүгү бул рахмат айы. Рахмат дегени жакшылык, Аллах Тааланын бүт жакшылыгы түшө турган айлар абалгы 10 күндүгү. Ортоңку 10 күндүгү магфират айы, яни Аллах Таала бүт ошо орозо кармаган адамдарынын күнөөлөрүнү кечире турган күндөр. Иншалла, абалгы 10 күндү өткөрдүк, Алла Тааланын жакшылыктарын насип кылган болсун. Экинчи 10 күндү да өткөрдүк, Алла Таала бүт күнөөлөрүбүздү кечирген болсун. Мына азыр эми акыркы 10 күндүгү болуп атат. Бул иткун минан ниран, бул дозоктун эшиги бекиле турган күн. Акыркы 10 күндө Алла Таала дозоктун эшигин бекитип, бейиштин эшиктерин ачып коет. Ошондой күндөрдүн үстүндө турабыз. Албетте, иншалла, Алла Таала баардыгыңыздарга, Алла Таала дозок эшиктери бекитип, бейиш эшиктерин ачып, бейиштеги неаматтар насип эткизген болсун. Албетте, бул акыркы күндө Кадыр түнү да бар. Кадыр түнүнү ар кандай талаш тартыш сөздөр бар. Уламалар талашып тартышып келген. Кээ бирлер 21-күнү болот деген, кээ бирлер Рамазан айынын кайсы убакта болгонун билбейбиз дешкен. Чыныгы Кадыр түнүн табыш үчүн бир ай толук туруш дешкен, туруш керек дешкен. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Илтамисуха фил ашрил авахир мин Рамазан». Бул Кадыр түнүнү акыркы 10 күнүндө силер издегиле. Ушул акыркы 10 күндө болот же 21-күнү, бирок болгондо да так күндөрү болот: же 21-күнү, же 23, же 25, же 27, же 29-. Ушул так күндөрдүн биринде сөзсүз Кадыр түнү тапса болот. Эми чыныгы ишеничтүү табам деген адам ушу так күндөрдүн баарында турганы өтө жакшы болот. Бирок 27-күнү болот деп көп аалымдар буга бирлешкен, канча бир далилдерди айтышкан, көп далилдер деле бар. Мисалы, бир далили: бул Алла Таала «Инна анзалнаху фи лайлатил кадр» деген сүрөсүнү ушул орозо айда түшүргөн. Ушул сүрө 30 сөздөн турат, 30 сөз болот да. Рамазан айында 30 күн болуп атат, сүрөдө 30 калима, Рамазанда 30 күн болуп атат. Эми акырыда «саламун хия» деген сөз бар. Хия деген ошол Кадыр түнү дегени. Ушул Кадыр түнү деген сөз 27-калима болуп атат да, 27-сөз болуп атат. Мына бул ушуга далил болуп атат. Бул Кадыр түнү ошо 27-түнү болот экен дегенге далил болуп атат. Экинчи далил: Лайлатул Кадр деп үч жолу ушул сүрөдө баян кылынат. Лайлатул Кадр, Лайлатул Кадр, Лайлатул Кадр деп үч жолу кайталанып айтылынат. Лайлатул Кадр деген сөз өзү тогуз да тамгадан турат, тогуз тамга болот экен. Тогуз жолу кайталасак, 27 болот. Мына буга да далил болот 27-күнү Кадыр түнү болушуна. Жана бир далил: «Аннаху кана ли Усман ибн Аби Ас гуламун фақала я мавлая иннал маа юаззабу мауху лайлатан вахидатан минаш шахр». Усман ибн Абил Астын бир кулу болгон экен, кызматкер кулу болгон экен. Ошол кул бир күнү айткан экен: «О, менин мырзам, ушу бир Деңиз бар, бир дарыя бар. Ошол дарыянын, деңиздин суу, албетте, деңиздин суу баары ачуу болот да, бирок бир айдын ичинде бир күн таттуу болуп калат. Ошол деңиздин суу орозо айдын ичинде бир күнү таттуу болуп калат экен. Ушунда Усман, Хазрат Усман айтты баягы кызматкерине: «Сен андай боло турган болсо, ошол деңиздин суудан күндө барып ичип тургун, даамдап тургун. Кайсы күнү таттуу болуп калса, мага кабар бергин», — деди. Ошол кызматкер күндө барып ошол деңиздин суудан ичип келет эле, ачуу болот эле. Бир күн барып ичсе, таттуу болуп калган экен. Анан келип кожоюнуна айтты: «Бүгүн таттуу болуп калыптыр», — деди. Көрсө, ошо Рамазан айынын 27-күнү экен да. Мына бул да дал болуп атат. Орозонун 27-түнү курбан неме, Кадыр түнү болуусуна. Убайд ибн Умайр: «Кунту фи Рамазана фил бахр фаахасту мааху ва ваджадтуху азабан». Убайд ибн Умайр деген киши да бир аалым киши айтат: «Мен бир күн 27-күнү, орозонун 27-күнү ошол деңизден барып ичсем, деңиздин суу ширин болуп, таттуу болуп калган экен». Мына бул да күбөлүк берип атат, ошол Кадыр түнү ошо 27-күнү болот экен. Жана бир далил: ошол 27-түнү, Кадыр түнү болгон түнү эртең менен туруп, күн чыгаарда күндү карасак, күндүн нуру мурдагыдай жаркырап, көздү уялта турган болбой калат экен. Бир аз күңүрт болуп, мындай карасаң, карай турган болуп калат экен да. Себеби Кадыр түнү бүт периштелер, асмандагы периштелер жерге түшүшөт. Эртең менен таң жүргөндөн кайра чыгып кетишет. Ошо баардык периштелер кайра чыгып кетип атканда, күн чыкканда күндүн нурун тосуп калат экен да. Периштелер да нурдан болот, күн да нур, нурдун нуруну нур тосуп калып, мурдагыдай нур бере албай калат экен. Мына бул деле бир далил. Ошо 27-күнү көп аалымдар, такыбалык адамдар Кадыр түнүн тосуп алып, эртең менен күнгө караса, кудум эле ошо айткандай, күндүн нуру мурдагыдай болгон эмес. Мына ушулардын баардыгы далил келтирип, албетте, ошол Кадыр түнү 27-түнү болот деп баары фатва беришкен да. وروي عن أنس بن مالك قال إن الله قدر فيها ما يكون في تلك السنة. Негизи бул Кадыр түнү үчүн Рамазан айында атайын сүрө да түшкөн. Бул сүрө Кадыр сүрөсү. Астагфирулlah. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Биз Куранды Кадыр түнү түшүрдүк дейт. Куран ошо 27-күнү, Кадыр түнү Куран түшкөн. Куран, албетте, биринчи Лахул Махфуздан асманга баардыгы түшкөн бир китеп болуп. Лахул Махфуз деп жетинчи кабат асмандын үстүндө бир лах бар. Лах дегени мындайча айтканда доска. Ал лахтын чоңдугу асман жердин чоңдугунан да чоң. Ошол лавка Алла Таала ушу дүйнөнүн тагдырын жазган. Мындайча айтканда, программасын жазган. Жер качан жаралды, жаралгандан кийин эме болот, качан түгөйт, качан бузулат, ушулар баардыгы жазылган ошол жерде. Анан энди Куран да ошол жерде жазылган. Куранды ушу Кадыр түнү, 27-түнү ошол Лахул Махфуздан көчүрүп, дүйнөнүн асманына түшүргөн. Анан дүйнөдөн периштелер жерге 23 жылда түшүргөн. Күндө бир аяттан, эки аяттан, үч аяттан кылып, окуяларга байланыштуу кылып, кандай, кайсы убакта кайсы аят керек болот, кийин 23 жылда түшүрүп бүтүлгөн. Мына ушул Куран да 27-күнү, Кадыр түнү түшкөн. Ва адрака ма лайлатул кадр. Лайлатул кадрды билесиңби дейт Алла Таала пайгамбар саллаллаху. Лайлатул кадрдын улуулугуну, шарапаттуулугуну, берекелүүлүгүнү сен алып билбесең керек. Бул Лайлатул кадрдын кадыр паркы, шарапаты, берекеси өтө эле чоң, өтө эле көп. Муну адам баласы айтып, эсептеп жеткире албайт, күчү да жетпейт, эсеби да жетпейт. Бул Кадыр түнү ушунчалык улуу түн. Эми Кадыр түнү деп атабыз. Кадыр дегени тагдыр дегени. Кадыр дегени тагдыр дегени. Ал дегени ошо Кадыр түнү, ошо 27-түнү тагдыр жазылат. Ар бир адамдын, дүйнөнүн тагдыры жазылат. Негизи тагдыр асман жер жаралыштан мурда эле ошол Лаухул Махфузга жазылган. Баары ошол жерде жазылып калынган. Бирок ошол Кадыр түнү Аллах Таала бир жылдык тагдырды көчүрүп, периштелердин колуна берет. Периштелер ошол баракты алып, анан жерге түшүп, бир жылга чейин ошол баракта эмне жазылган болсо, кандай программада көрсөтүлгөн болсо, ошону аткарышат. Эне ушу Кадыр түнү бир жылдык тагдыр ошол жерге түшөт, периштелердин колуна түшөт. Мисалы, ошо азыркы Рамазан айынан келерги Рамазан айга чейин эмне иш боло турган болсо, баардык иштерди Аллах Таала бир баракка жаздырып, ошол периштелердин колуна тапшырат. Демек, периштелер булар деле ошо бир жылдык тагдырды билет экен, анан артыкчасын билбейт экен. Калган тагдыр Лахул Махфузда, жетинчи кат асмандын үстүндө турат. Аны эч ким билбейт, бир Аллах билет. Периштелер да ошо колдорго тийгенден кийин тагдыр программасы, ошо бир жылдык программаны анан кийин билишет дейт. Ошол периштелер, мисалы, Исрафил алейхисалам, Микаил алейхисалам, Азраил алейхисалам, Жабраил алейхисалам, төрттө улуу периште бар. Ушу төрт периштеге ушу дүйнөнүн тагдырыны, программасыны көчүрүп, колдорунан тапшырат. Мисалы, ушу бир жылдын ичинде канча рызык бериле турган болсо, канча өсүмдүк чыга турган болсо, канча жамгыр жаадыра турган болсо, мунун программасын Микаил алейхисаламга тапшырат. Микаил алейхисалам анан кийин ошол колдогу баракка карап, ошо бир жылдын ичинде ушул иштерди аткарат. Бир жылдын ичинде кандай шамалдар болот, кандай зилзила, жер титирөө болот, кандай чакмак чагылган чагылып, канча жерди бузат, канча жерди өлтүрөт, канча жерлерди жер жутат, мындайган балелерди Жебрей алейхисаламга тапшырат. Жабраил алейхисалам анан колуга ошол баракты алып, ошо бир жылга чейин ошол ишини аткарат. Амалдардын нускасына не бир жылдын ичинде адамдар кандай амал кылат, кандай иш жасайт, буларды Исрафил алейхисаламга тапшырат. Исрафил алейхисалам анан кийин ошол нусканы алып алып, ар бир адам кандай иш жасайт, ошо ишти ошого ыңгайлуу кылып, жолун ошого буруп, оюн ошого буруп коет, анан ошол ишти, тагдырдагы ишти жасайт. Ар кандай кайгы, өлүм житим, булардын ишини Малакул Маут дейт, Азраил алейхисалам жан алыш периштеге тапшырат. Анан жан алыш периште ошол колго тийген баракта канча адамдын жанын ала турган болсо же канча адамга төрөлүп жан сала турган болсо, булардын баардыгын ошо Малакул Маут Азраил алейхисалам аткарат экен да. Шундайын бул Кадыр түнү ошо тагдырды Аллах Таала периштелерге бөлүп бере турган тагдыр. Ошол себептен ушу Кадыр түнүн туруп алып, өтө Алла Таала жалынып жалбарып, дуа кылып, тилек кылып, ошо Алла Таала тагдырды жакшы жакка оңгорууну тилесек, иншалла дуабыз кабыл болот да. Лайлатул Кадри хайру мин алфи шахр. Бул Кадыр түнү 1000 айдан да жакшы. Кадыр түнү 1000 айдан да жакшы. Аллах Таала Курани Каримде мындай деп айтышлыгы: ошол убакта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күн сахабалар менен отурган убакта Жибрил алейхисалам түшүп, илгери өткөн Бани Исраил элиндеги бир өтө бир ибадатчыл, таквалуу адамдын хикаясын айтып берет. Муну кыскараак айтып коюшубуз мүмкүнчүлүгү бар. Жылда эле бул хикаяны айтып беребиз, иншалла эсиңиздерде болсо керек. Мурда бир Шамун деген Бани Исраил элинде бир өтө бир таквалуу адам болгон экен. Ал Аллах жолунда 1000 ай согушкан экен кафирлар менен. 1000 ай согушуп, эч бир жеңилбей жеңип келген экен. Анан 1000 ай негизи 83 жылы 4 ай болот экен. Ошончо жыл согушкандан кийин бир аз картайып, күчүнөн калгандан кийин дагы 1000 ай ибадат кылган экен. 1000 ай ибадат кылганы да. Түндө таң аткыча намаз окуйт экен, күндүз кечке чейин орозо экен. Ана ушундай ибадаттарды кылган экен. Эне ушундай хикаяны уккандан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнчө сахабалар менен кыжалат болуп, капаланып, мурдагы эл өмүр узун болгон, өмүр узунга карабай ушундай жакшы амалдар жасаган. Биздин үммөттөр болсо өмүрү кыска, 60-70 жыл. Ошо кыска өмүрдү да ибадат менен эмес, дүйнөгө алек болуп, дүйнөнүн аркасынан чуркап жүрүп өтүп кетет. Анан менин үммөттөрүм мурдагы үммөттөр кантип даражасына жетсин деп пайгамбар кыжалат болуп турганда, анан Аллах Таала ошол сүрөнү түшүрдү. Лайлатул кадри мин альфи шахр, хайру мин альфи шахр. Мен сага, үммөттөрүңө бир түндү берем, ал түн Кадыр түнү. Ал Кадыр түнү 1000 айдан да жакшы. Жаңы Шамуни Газы 1000 ай жихад кылгандан да, 1000 ай таат ибадат кылгандан да, сенин үммөттөрүң ошол бир түнү чыдап туруп, уктабай, дүйнө сөзүн сүйлөбөй, башка иш менен алек болбой ибадат кылып чыкса, ошол мурдагы үммөттөр 1000 ай таат ибадат кылгандан да көбүрөөк соопту беремин деди. Мына, иншалла, бул Кадыр түнү аракет кылып калышыбыз керек. Бул Алла Тааладан бизге өтө берген мээримдүүлүгү, жардамы, жеңилдиги. Көп болсо 3 саат, 4 саат болот түн азыр. Ошо 3 саат, 4 саат чыдап ибадат менен чыксак, иншалла, жаңыдай 1000 ай, 83 жылы 4 ай таат ибадат кылган сообун алат экенбиз. Мурда адамдар, албетте, өмүрү узун болгон, ошондуктан кайсы адам 1000 ай ибадат менен алек болмоюнча, аны такыбалуу деп эсептелинбейт экен. 1000 ай такай ибадат менен болгондон кийин паланчы киши аябай такыбалуу, ибадатчыл киши деп нам берилет экен. Илгери адамдар ушундай ибадатчыл болгон экен. Эми бизге Алла Таала жеңилдик берип, ушу Кадыр түнүнү берди. Кадыр түнүнү, албетте, аракет кылып тосуп алып, ушундай соопторго ээ чыгып калышыбыз мүмкүнчүлүгү бар. Танаzzalul малаикату вар рух. Ошол күнү периштелер түшүшөт. Кадыр түнү асманда канча периште болсо, баардыгы түшүшөт. Энди, албетте, асманда өтө эле периште көп, жерге түшсө батпай кетет, бирок булар кезек менен түшүшөт дейт да. Обалы түшүп, кайра чыгып кетет, андан кийин дагы түшүп, кайра чыгып кетет. Ушинтип кезек менен улам улам түшүп, чыгып кете беришет дейт да. Ал периштелердин түшүшүнүн себеби деле, мурда периштелер Алла Таала Адам атабыз жаратканда ушундай дешкен: атажалу фиха ман юфсиду фиха ва юсфику дима ва нахну нусаббиху бихамдика ва нукаддису лак. Кала инна а'ламу ма ла та'ламун. Алла Таала Адам атабызды топурактан жаратканда периштелер айтышты: я Аллахым, бул адамды жараттың, бул адам деген топурактан жаралгандан кийин күнөө жасайт, туура эмес кандары төгөт, күнөөлөрү жасайт. Канча ибадат болсо, биз кылабыз да, канча тасбих болсо, биз айтабыз да дегенде, Алла Таала айтты: жок, мен билгенди силер билбейсиңер деди. Адам баласыдан топурактан жаралса деле, ушундай адамдар чыгат, силерден жогору болот деди. Мына бул периштелер ошол убакта Адам атабызды тыйган, адамды жаратпай эле койгун деп. Ошол себептен ошол периштелер Алла Таала жерге түшүп, адамды көрсөтөт. Мына, силер ошол убактында адамды жаратпагын, күнөө кылат, кан төгөт деген элеңер. Мына, силер ошол тыйган адамыңар азыр, көргүлө, ширин уйкуну таштап, ысык төшөк таштап, мына ибадат кылып жатат деп, ошолор көрсөтүш үчүн периштелер түшүрөт дейт да. Периштелер түшкөн себеби ушул болот экен. Вар рух, рух да түшөт. Рух дегени Жибраил алейхисалам. Ошо периштелерге кошулуп Жибраил алейхисалам да түшөт. Хуа Жабраилу алейхисалам. Бул рухка да муфассирлар көптөгөн тафсирлерде айтышыптыр. Кээ бир муфассирлар рухтан максат бул Жибраил алейхисалам дешиптир. ومقام جبرائيل في وسطها يدعون للمؤمنين والمؤمنات بخير. Ошол асмандан бүт фариштелер түшкөндө, алар ортосунда Жибраил алейхисалам да болот. Жибраил алейхисалам, албетте, ошол фариштелердин эң бир урмат сыйлуусу болот. Баардыгы Жибраил алейхисаламга кошулуп түшүп, ошол Кадыр түнү ким ибадат менен алек болгон болсо, ошолорго булар дуа кылып, ошолорго булар истигфар айтат. Анан Жибраил алейхисалам ким ошол ибадатта турган болсо, ибадат менен, зикир менен болгон болсо, ошолорду зыярат кылат. Жибраил алейхисалам өзү зыярат кылганда мунун белгиси дейт: ушу Жибраил алейхисаламдын канаты же колу тийсе, ошол адамды зыярат кылганы болот. Ошол зыярат кылган учурда ошол адам ушундай бир денеси титиреп, түктөрү чыгып, жүрөгү зыркырап, көздөн жаш агып кетет дейт. Эгер ушундай абал душар болуп калса, биз билишибиз керек, Жибраил алейхисалам келип мага зыярат кылыптыр деген маанини түшүнүшүбүз керек. Ушинтип Жибраил алейхисалам ошол күнү түшүп, ким ибадатта болгон болсо, ошолорду зыярат кылышат экен. وقال بعضهم المراد من الروح هو ملك عظيم. Кээ бирлер рухту мындай деп тафсир кылыптыр: рухтан максат өтө бир чоң периште дейт. Эгер жети кат асман менен жети кат жерди оозуга салса, оозуга батып кетет дейт. Ушундай чоң периште дейт. Ошол периште да түшөт Жибрил алейхисалам менен, периштелер менен кошулуп дейт да. Аны башка периштелер көрбөйт экен, башка убакта көрбөйт экен, бир гана ушу Кадыр түнү көрөт экен. Кадыр түнү ошо башка периштелерди, ошо чоң периштени көрүп калат экен да. وقيل طائفة من الملائكة لا تراهم الملائكة إلا في ليلة القدر. Рухтан максат, кээ бирлер айтыптыр, бул фариштелерден башка түр, бир башка бир фариштенин түрү болот. Ал фариштелер берги фариштелер көрүнбөй жүрүшөт, бири бирин көрүшпөйт, бирок ошо Кадыр түнү гана көрүшөт бири бирин дейт. Рухтан максат асмандагы периштелер түшөт жана ушу жаңы көздөрү көрбөгөн периштелер түшөт деген экен. Бир кабылда рух деп бир Алла Тааланын маклуку, алар ушу адам баласына окшош эле жеп ичип жүрөт, кийим кийет. Алар бирок периште да эмес, адам баласы да эмес. Алар да түшүп, ошол Кадыр түнү күткөн адамдарды зыярат кылышат дейт. Бир кабылда рухтан максат Иса алейхисалам дейт. Иса алейхисалам да аты рух да. Эне ошо периштелер менен кошулуп Иса алейхисалам да түшүп, Иса алейхисалам тирүү, ошондуктан түшүп, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрүн зыярат кылып, ошо периштелер менен кошо анан чыгып кетишет дейт. Бир риваятта хуа малакун rijlahu tahtal арз сабиа ва расу tahtal арш а'ла. Бир периште бар, анын эки путу жердин астында турса, башы аршка тийип турат дейт. Ал периштеде 1000 башы бар, ар бир башыда 1000 жүзү бар, ар бир жүзүндө 1000 тили бар, ар бир тили 1000 түрлүү Алла Таалага зикир салат дейт. Ошол периште түшүп, ошол Кадыр түнү күткөн адамдарга ошончо тили менен, ошончо оозу менен ошолорго истигфар айтып, дуа кылышат экен, дуа кылат экен да. Бир кабылда минар рухи ар-рахма, периштелерге кошулуп рух түшөт дегенден максат, рухтан максат Аллах Тааланын рахматы. Аллах Таала Жибраил алейхисаламга бир рахматыны берип жиберет. Ушул рахматты баары ошо дүйнөдөгү адамдарга бөлүп берген дейт. Жибраил алейхисалам ошо Аллах Тааланын рахматын алып келип, ошол Кадыр түнүндө күтүп отурган момун мусулмандарга бөлүп берет. Бөлүп бергенден кийин Жибраил алейхисалам айтат Аллах Таалага: бул рахматың дагы эле артып калды, муну эмне кылайын дегенде, Аллах Таала айтат экен: бул рахматымды ошол Кадыр түнү кафырлардан ким төрөлсө, ошолорго да бергин дейт экен. Ошо Кадыр түнү кайсы кафыр болсо деле, кафыр шаарында, кафыр жеринде болсо деле, Төрөлсө, ошол рахматтан тиет экен. Анан ошол рахматтын шарапаты менен ошол кафир акыры бир күн мусулман болуп, өлгүчө ислам менен кетет экен да. Мына, Кадыр түнү ушундай, альхамдулилля, улуу түндөр болот экен. Ошон үчүн аракет кылып, Кадыр түнүн тосуп алайлык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да айтат: ошо Кадыр түнү эч болбосо эки рекет намаз окусаң дейт. Ар бир рекетте Фатиха сүрөсүн окуп туруп, Фатихага Ихлас сүрөсүн жети жолу кошуп туруп, эки рекет окуп, салам бергенден кийин «Астагфируллах ва атубу илайхи» деп 70 жолу айтыш керек. Ана ушул эки рекеттик окуп койсоң деле, иншаллах таала, азыркы баада кылынган соопторго ээ болосуңар дейт. Мына, мисалы, убактысы бар адам, мүмкүнчүлүгү бар адам ошол тарабы намаз окуп бүткөндөн кийин таң жүргүнчө отуруп ибадат кылса, жаңыдай 83 жыл 4 ай ибадат кылган менен барабар болот. Эми кээ бир адамдар мүмкүн ооруп жатат же сапарда жүрөт, же жумушта жүрөт, Кадыр түнүн тосушка мүмкүнчүлүгү жок. Алар эч болбосо эки рекетти жаңыдай кылып окуп койсо, иншалла, ошондой убада кылынган соопторду буларга деле берилет экен. Албетте, бул Кадыр түнү, иншалла, бейшемби күнү кечкурун Кадыр түнү болот, 28-числада, 27-орозодо. Ошол күнү Кадыр түнү болот. Ошо Кадыр түнүнү мечитке келип тососуздарбы, үйүңүздөрдө тососуздарбы, каерде эле болсо, ошо Кадыр түнүн тосуп, ибадат кылып чыгыш керек. Бирок үйүңүздөрдө тоссоңуздар деле жакшыраак болот кайра, себеби нафил намазды эч ким көрбөгөн, эч ким билбеген жерге окуган жакшыраак. Мечитте тосуп атабыз, жылда эле көрүп атабыз, кээ бир адамдар өздөрүнчө эле сыртка чыгып алып, сүйлөшүп отура берет дүнүйө сөзүн кылып. Анда ал кадыр тоскону болбой калат. Кадыр тоскону ошол эч кандай сүйлөшпөстөн, дүнүйө сөзүн кылбастан, ибадат менен алек болуш керек. Анан өтө эле, мисалы, мен сүйлөбөсөм да, шерим келип сүйлөйт мага деп, анан корко турган болсо, үйгө эле барып, бир бош бөлмөнү таап алып, ошол жерде ибадат кылып жатканы эң бир макул ошол болот да. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушу Рамазандагы кармаган орозоңуздар, дуаңыздар, тилегиңиздер кабыл болуп, ошо абалгы 10 күндөгү Алла Тааланын рахматы насип этип, кийинки 10 күндөгү Алла Тааланын магфираты насип этип, акыркы 10 күндөгү Алла Тааланын ушу дозок отуну, дозок эшиктерин жаап коем деген, бейиш эшиктерин ачып коемун деген фазилаттарды насип этип, келе жаткан Кадыр түнүндө Алла Таала баардыгыбызга инсап, таупук берип, ошол Кадыр түнүгө күч кубат берип, ошо Кадыр күнүн тосуп, таат ибадаттар кылып, жаңы өзү убада кылган соопторго Алла Таала насип эткизген болсун. Амин. Аллаху акбар.